1994-жылы кабыл алынган суу тууралуу мыйзамдын айрым беренелери суу кодексине дагы да бар болгондуктан бирин-бири кайталаган жагдайлар жоюлушу керек. Дал ушундай сунушту Айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлиги мыйзамдарды анализдеп жаткан жумушчу топтун кароосуна жөнөттү. Азыр негизинен биз 3 мыйзамды жокко чыгаруу боюнча сунуш кылдык. Мисалга айтсак, ошол суу боюнча мыйзамды жокко чыгаруу. Бул мыйзам 94-жылы кабыл алынган. Негизинен эскилиги жетти. Анткени суу кодекси кабыл алынган. Анан бул жерде бири-бирине карама-каршы келген пункттар бар. Негизинен бул мыйзамда иштеген бир 3-4 эле пункту иштейт, калгандары иштебейт. Ошондуктан ушул 3-4 пунктун алып кодекске киргизүү маселеси турат азыр. Бул мыйзамды жокко чыгаруу. Дал ушундай мөөнөтү бүткөн же бири-бирине каршы келген мыйзамдар ушул тапта атайын түзүлгөн жумушчу топтун элегинен өтүүдө. Бүгүнкү отурумда 350гө чукул мыйзам долбоору дыкат иликтенип, алардын 139 күчүн жоготуу керектиги сунушталды. 30 жылдын ичинде бир топ мыйзамдарды кабыл алдык. Ал мыйзамдардын айрымдары 1 жылдык мыйзамдар болчу, айрымдары эскирип калды, айрымдары ушу ар кайсы даталарга, профессионалдык күндөргө арналган. Же болбосо бир тармакты бир кайсы бир убакытка чейин гана регулировать эте турган мыйзамдарда эскирип калгандар. Ушундай мыйзамдардын баарын тактап карап көрө турган болсок, азыр биринчи этапта 139 чыкты. Ошонун баарын бир мыйзам менен биз жокко чыгарып атабыз. Эксперттик топ 5 айдан бери укук тармактары боюнча Кыргызстандын кабыл алган концепцияларын, стратегияларын, программаларын жана мыйзамдарын конституцияга шайкеш келүүсүнө инвентаризация жүргүзүп жатат. Ошондой эле мыйзамдардын социалдык адилеттүүлүк, максатка ылайыктуулук жана натыйжалуулук, укуктагы ички карама-каршылыктарды жана боштуктарды жоюу принциптерине шайкеш келүүсүн дагы карап чыгат. 300гө жакын базовый мыйзам бар. 2000ге жакын укуктук ченемдик акты бар. Ушул укуктук ченемдик актылардын ичинде бири-бирине каршы келген нормалар болсо, бул мыйзамдардын чатагы. Бул жанагы көчөдө светофор иштебей калгандай болот да, мыйзамдардын бири-бирине каршысы келет. Ошондуктан биринчи кезекте ушу мамлекеттик органдар, жеке коомдук мамилелер иреттүү, түшүнүктүү жана мыйзамдоо үчүн мыйзамдардын арасындагы чатактарды, бири-бирине каршы келген нормаларды, конституцияга каршы келген нормаларды жоюш керек. Мыйзамдарды иретке келтирүү күзгө чейин толук аякташы керек. Анын жыйынтыгы менен жаңы мыйзамдарды кабыл алуу жана күчүнө киргизүү жөнүндө сунуштар иштелип чыгып, жогорку кеңешке жиберилет. Эске салсак, мамлекет башчысы февралда мыйзамдарды инвентаризациялоо жөнүндө жарлыкка кол койгон. Bir айдан кийин ведомстволор аралык эксперттик топ түзүү тууралуу өкмөттүн буйругу чыккан. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.